Ыйык Рамазан айында дүйнөнүн ар кайсы бурчунда кайрымдуулук иш чаралары өткөрүлүүдө. Human Appeal Австралия кайрымдуулук уюму да бул саамалыкты улай Кыргызстанда бир катар долбоорлорду ишке ашырды. Уюм тарабынан Рамазан айынын алкагында аймактарда ар түрдүү акциялар өткөрүлүп келүүдө. Ал эми борбор калаада 50 бөбөккө майрамдык маанай тартууланып, ири соода борборлордун биринен кийим кече топтомдору сатып берилип, аларды кубантты. Мындан тышкары, борбор калаадагы аз камсыз болгон 300гө жакын үй бүлөгө азык түлүк түрүндө жардамдар көрсөтүлдү. Долбоордун негизги максаты муктаж үй бүлөлөрдү колдоо жана Рамазан айында алардын дасторкону бош калбашына көмөк көрсөтүү, дейт долбоор жетекчиси. Сегодня мы продолжаем наши проекты, проект «Месяц Рамадан». И сегодня наш проект – это «Закат аль-Фатр». И мы раздавали малоимущим семьям и детям-сиротам продукты питания. И мы продолжаем еще, у нас другие проекты, которые до конца месяца Рамадан будут реализоваться.